Нет, пока еще такого приказа нет. У нас и так здесь занимаются художественные гимнасты, спортивные акробатики, пловцы и борцы, и самбисты. Еще говорят, что здесь, что борцам отдают. Здесь и так борцы занимаются. Жаштык спорт комплексінің алдына чоғылғандар ұшыл жерді акробатика және көркем гимнастика менен машыққан жаш спортшылардың ата-енелері. Алар бұл жерге балдар машығучу залды спорт агенттігінің жетекшісі Қанат Аманқұлов тартып алып, аны күрешчілерге беріп салды деген маалыматтың чын бышығын білу үшін келішкен. Бізге жақын деле акробаттар менен гимнасттар машыға тұрған зал күрешчілерге беріліп жатып тұр деген сөздер жетті. Өкмөт ансыз деле спорттың бұл түрлеріне көп көңіл бұрбайды. Эмне үчүн жакшы эле иштеп жаткан залды биздин балдардан тартып алып күрөшчүлөргө берип жатканына түшүнбөй турабыз. Биз эмне башка өлкөнүн желеги менен эл аралык сынактарга катышып жатыптырбызбы? Поэтому дело в том, что по нашей... Менин кызым көркөм гимнастика менен 6 жылдан бери машыгат. Ал бир топ эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү. Эгер биздин балдардан бул залды тартып алып койсо, кайда барып машыгышат, ошого түшүнбөйм. Анткени өлкөдө бул борбордон башка жайда көркөм гимнастикага ылайыкталган бир да зал жок. Коммерциялык залдарга балдарын алып баруу бардыгы эле ата-эненин колунан келе бербейт да. Обычный зал не подойдет для занятий. Көркөм гимнастика жана спорттук акробатика менен бул борбордо 300 бала машыгып, алар ынтымак олимпиада Олимпиадалық резервтегі балдар өспірімдер спорт мектебінің тәрбиеленушылары болып есептелінеді. Бары карантинге байланыштуу каникулға таратылған. Машықтыруучылардың айтымында гимнастшылардың залына көз артуу мындан 2-3 жыл мурда башталған. Эми азыркы кырдаалдан пайдаланып, аны ремонтко жаап, балдарды көчөгө чыгарып коюшту дейт алар. Кече келсек, залдагы биздин инвентарлар ордунда жок экен. Жаштыктын директору менен сүйлөшсөк, ал инвентарлар 2-нчи кабатта. Канат Аманкуловдун тапшырмасы менен ремонт башталып жатат деп айтты. Машыктыруучулар менен балдар карантинде үйдө отурса, бизге айтпай залды ремонттоп, күрөшчүлөргө бергени жатышыптыр. Негизи алар бул залга көптөн бери кызыгып жүрүшөт. Зал жабылганын уккандан кийин жетекчибиз Каныбек Осмоналиевке чалсам, ал азыр бизге ылайыктуу имарат издеп жатканын, дене тарбия академиясы менен келишим түзүп, ошол жакка көчүрөрүн айтты. Мындай кантип болсун? Ал мекеменин залы бизге туура келбейт. Биз өмүр бою ушул жайда машыгып комплекс, где все виды спорта. Уже какие-то кислые дитанат. Балдарга наоборот вредны было. Алеми спорт комплексинин жетекчисинин айтымында жакында залдын ичинде оңдоп түзөө иштерин баштоо пландалгандыктан ичи демонтаждалган. Бул республикалык борбор 1970 жылы курулган. Бирок имаратты баштан аяк капиталдык ремонттон өткөрүү 2011-2012 жылдары гана жүргүзүлө баштаптыр. Азыркы учурда гимнастчыларга тиешелүү зал жана бассейн жаңыртыла элек экен. Өзүмдүн балдарым менен жасадым. Башка бир нанимать этип аларга акча төлөбөйүн деп, балдар бекер жатпасын деп бүт чогултуп баарын и тазалап ремонтко даярдады. Ремонт иши баштала элек. Биз аларды кубалабай элебиз. Өкмөт, мамлекет кубалабайт эч качан. Бул балдар үчүн биякта ремонт болуп атса, башка жерди даярдап беришет. Ошол жөнүндө азыр иш жүрүп атат. Буларга орун таап берели. Пока ремонт бүткүчө деп. Мен өзүм чуркап, бул жерди ремонт кылалы деп суранып жүрөм. Азыр мына Кыргыз мамлекеттик академия, дене тарбия академиясы да бош азыркы учурда. Студенттер да кеткен. Ал жерде ошол жерди берет. Ачынды шарт абдан жакшы, меникинен да жакшы. Таза, так ушундай эле зал. Экөө тең эки спорттун түрү тең акробатика дагы, художественный гимнастика дагы жерге барып убактылуу тренировка кылып турса болот. Машыгып турса болот. Мына карагалачы. Кандай состояниеде? Мына полду көрүнөр, кандай состояниеде? Маселе буга чейин парламентте дагы көтөрүлгөн. Өкмөт башчы жаштык спорт комплекси боюнча чечим кабыл алынбагандыгын айтып, жагдай териштирилерин билдирген болчу. Бүгүн спорт агенттиги гимнастчылар машыга турган жайды эч ким тартып албагандыгын белгилеп, зал 15 августка чейин ремонттолорун билдирди. Чынара Нурсейитова, Алтынбек Саакиев, Нью-ТВ.